Борбордук Азия өлкөлөрү менен Кытайдын ортосундагы серепчилик көп тараптуу диалогду бекемдөө натыйжалуу өз ара аракеттенүүнү өнүктүрүү үчүн абдан маанилүү. Бул тууралуу мамлекеттик кеңешчи Ерлан Карин Кытайдын аналитикалык борборунун 5-форумунун ачылышында белгиледи. Серепчилер аймактык кызматташуунун жаңы багыттарын аныктоого, өнөктөштүктүн эң натыйжалуу багыттарын коргоого мүмкүндүк берерин белгилешти. Транспорт коридорун өнүктүрүү, суу дипломатиясы жана санариптик технологияларды киргизүү стратегиялык мааниге ээ. Форум Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан, Түркмөнстан, Тажикстан жана Кытайдын лидерлеринин катышуусунда ушул айда Астанада өтө турган 2-Борбор Азия Кытай саммитинин алдында өттү. 2 года назад, когда состоялся первый саммит Центральной Азии Китай, 2 жыл мурун 1-Борбор Азия Кытай саммити өткөндө Борбор Азия өлкөлөрү менен Кытайдын соода жүгүртүүсү $70 миллиард жакын болгон. Бүгүнкү күндө 2 жылдан кийин бул көрсөткүч $95 миллиард жетти. Бул 95 миллиарддын 40 миллиарды Казакстанга туура келет. Бул сандардан да экономикалык кызматташтык канчалык алга жылаарын көрүүгө болот. Транскаспий эл аралык транспорт багыты боюнча жүк ташуулардын көлөмү 3 эсеге өстү. Транскаспийскому международному транспортному маршруту. В этом году особенное значение. Быйыл форум өзгөчө мааниге ээ. Анткени Кытай Борбор Азия саммити болот. Ал ушул жерде болмокчу жана биз саммиттин өзүндө карала турган маселелерди жана көйгөйлөрдү талкуулап жатабыз. Буга Кытай жана Борбор Азия өлкөлөрү гана кызыктар эмес, эл аралык коомчулук да мындай саммитке чоң көңүл бурат деп ойлойм. Не только Китай и страны Азии, даже я думаю, что международное сообщество тоже обращает большое внимание на такой саммит.